Кыргызстандын билим берүү жана илим министрлиги 2023 жылдан тартып 12 жылдык окуу системасына өтө турганын билдирди. 6 апрель күнү министр Алмазбек Бешеналиев өзүнүн Facebook баракчасына: "Эми балдар 7 жашынан эмес, 6 жашынан милдеттүү түрдө 1-чи класска аттанып, 0-чи класс деген жоюлат. Ошондо бала жылдан уттурбайт. Дүйнөлүк стандартка ылайык окуйбуз" деп жазды. Мындай билдирүүгө колдонуучулардын арасынан каршы болгондору көп болсо, макул болгондору да бар. Ошондой эле кененирээк түшүндүрмө берүүнү талап кылгандар болгондуктан министрликтен кошумча маалымат да берилген. Мектепке 6 жаштан тартып кабыл алуу бала бакчалардын жүгүн дагы бир кыйла азайтып, балдардын эрте куракта, мисалы 2 жаштан тартып деле бала бакчага баруусуна акырындык менен мүмкүнчүлүк берет. Азыр болсо орун жоктугунан бул дагы мүмкүн эмес болууда. Мисалы азыр биз 3 жаштан баштап 6 жашка чейин бала бакчаларга барышат да балдар. Ал эми 6 жашынан баштап мектепке барса, анда биз бала бакчага дагы камтууну чоңойто алабыз. Жыл сайын ондогон окуучуларды дүйнөлүк эң мыкты университеттерге окууга ийгиликтүү жөнөтүп келген Логос компаниясынын директору Алтынбек Бегалиевтин айтымында, билим берүү министрлиги бул идеянын позитивдүү тараптарын калайыкка жеткиликтүү кылып түшүндүрүшү керек. 2006 жана 2009 жылдары 60 өлкөнүн катышуусунда өткөрүлгөн дүйнөлүк ПИСА тестинин жыйынтыгы боюнча Кыргызстан эң акыркы орунда болгонун белгилеп, өлкөнүн окуу системасы Африка мамлекеттеринин деңгээлинде экендигин айтты. Ошондой эле жаңы демилгеленип жаткан бул системага өтүү дүйнөлүк практика деп эсептейт. Давайте рассмотрим эту инициативу, наверное. Бул демилгени ар тарабынан караш керек. Биринчи эле айта турганым, бул бүткүл дүйнөлүк практика. 140 ашуун мамлекет 12 жылдык окутуу системасына өтүшкөн. Ошондуктан биз дүйнөлүк трендте баратабыз. Жада калса, биздин коңшуларыбыз Казакстанда 2021 жылдан баштап 12 жылдык окутууга өтүү чечимин кабыл алышып, кийинки жылдан тарта ишке ашыра турган болууда. Алар өздөрүнүн идеясын практикада аткара башташты. Чет элге окууга жөнөп жаткан биздин окуучуларыбызга жакшы мүмкүнчүлүк болмок. Анткени дүйнөнүн көптөгөн университеттери биздин 11 жылдык окуу менен кабыл алышпайт. Ошондуктан биздин балдар 11 жылдан кийин Foundation программасы менен кошумча окушууда. По программе Foundation. 12 жылдык билим берүү системасы Кыргызстанда 2006 жылдан бери эле талкууланып, концепциялары жазылганы менен ишке ашкан эмес. Андан кийин 2012 жылы кайрадан бул маселе көтөрүлүп, бирок максатына жетпей калган. Бул тууралуу Билим берүү академиясынын мектепке чейинки жана мектептик билим берүүнү өнүктүрүү борборунун директору Айнагүл Ниязова айтып, жаңы кире турган өзгөрүү өнүгүүнүн эле белгиси экендигин билдирди. 6 жашынан барганда биздин балдар келечекте эч нерсени жоготпойт. Себеби ал 1-чи класс болот. Ошол 12 жылдык система 1-чи класска барган балдардан башталат. Себеби муну бир заматта бүт мектепти 12 жылдык системага киргизүүгө мүмкүн эмес. Бунун артында дагы абдан чоң опойгон иштер турат. 1-чи класстын мугалимдери дагы таң калып атканда, булар уже тамга таанып окуп келишиптир. Анан биз кайра алифбени баштап атабыз. Кандай болот деп ошондо келишпестиктер болгондо, ал эми ошонун баарын жоюлат. Биринчиден, экинчиден ошол 1-чи класстын программасы балдардын жаш өзгөчөлүгүнө ыңгайлуу түзүлөт. Бардыгы тең эле оюн түрүндө өткөрүлбөсө дагы, эң негизгиси балдар чарчабай турган кылып 30 мүнөттөн сабак болсо, ар бир 15 мүнөт сайын балдарды ойнотот класстан эле. Мисалы математика 15 мүнөттөн кийин 5 мүнөт аларга тыныгуу болот класста эле. Министрликте баланы 6 жаштан окутууда дароо эле оор программа менен баштабай турганын, акырындап ойноо ыкмасы аркылуу сабактардагы тыныгуулар менен ишке ашырарын белгиледи. Мурдагы 1-чи класстын программасы жумушчу топтор аркылуу каралып, тиешелүү өзгөрүүлөр жасалат. Балдарды социалдаштыруу, ууга билүүгө конт коюп, көңүл бурууга көндүрүү программанын негизги тапшырмалары экенин да айтышат. Мен балам азыр 5 жашта. 5 жашка буюрса июнда толот да. Анан азыр 2 жаштан баштап эле садикке барат. Садикте негизинен тамгаларды үйрөнүп бүттү. Азыр эми цифрага өттү. Буюрса 6 жашка чейин толук даяр болуп калат деп ойлойм да. Себеби 6 жаштан мектепке киргенден тура деп ойлойм. Себеби мурдагы биздин аталарыбыз, апаларыбыз баары эле 6 жаштан окуган. Өзүн каалоосу эми садикке папка көтөрүп барат, күндө эле негизи даярлоо болот. Калуу болот го дейм 6 жаштан.
Психолог Каныша Айжиеванын айтымында балдарды 6 жашынан окууга берүү туура эмес. Бекеринен 7 жаш курактан берилип келген эмес деп эсептейт. Давайте будем говорить. 6 жаштагы бала окууга негизинен оюн аркылуу көнөт. Ал эми 7 жаштагы баланын кабыл алуусу, көңүл коюусу күчтүүрөк болгондуктан алар бири-биринен айырмаланып турушат. Ошондуктан 6 жаштагы баланы билим алууга даяр болот деп айтууга болбойт. Бул 2 курактагы балдардын мектепке адаптацияланышы да таптакыр башкача жүрөт. Балдар 7 жашынан мектепте окуса туура болорун дүйнөлүк окумуштуулар изилдеп коюшкан. Все по-другому. Алдыга коюлуп жаткан бул максаттарга жетүү үчүн Кыргызстандын Билим берүү министрлиги мугалимдерди атайын квалификациясын жогорулатуучу курстардан да өткөрүп, окуучуларды окуу куралдары менен камсыз кылууну көзөмөлгө аларын билдирди.